Ассалам алейкум, кыргыз элим! Ийгиликтүү, энергиялуу күнүңүздөр менен, туугандар! Элдияр Доллар каналынын атынан ысык салам. Бизде бүгүн ак босогодо Садаеванын башталышында Чүй 49да сатууга участок чыкты. Эң сонун, бул жерде садик, школ, ошондой эле газ бул жерден чийилип кетти дейт, жакын арада кирет. Жана ошондой эле маршруткалар 107, 140, 143 тынымсыз каттап турат бул жерде. Азыр мен сиздерге мына тегерек чети пескоблок менен тосулган, забор коюлган, бул сатылып аткан участоктун эки жагынан тең көчө бар, туугандар. Мына суу кирген, эч кандай мыйзам тарабынан документтеринен көйгөй жок, туугандар. Баасын 25 000 доллар деп жатат, дагы кичине сүйлөшүү жолдору болот. Тез аранын ичинде алып жетишип калыңыздар. Мына ушул үй менен бери көздөй 1 метр аралык алып туруп, мына ар жагы болот. Кенен түз өзүңөргө жакшынакай үй салып алсаңыздар, 3,5 сотых болот. Мына суу ичинде бар. Жана ошондой эле бул үйдүн ар жак тарабынан көчө дагы кеткен. Мына бул жеринен эч кандай көйгөй жок, ортосунан бөлүп, аркы көчөдөн чыгарып алсаңыздар болот. Ээсинин номери каналдын жүрүшүндө кое берилет, туугандар. Ушул тегерек четте сатылуучу участок жок экен. Кимде ким ак босогодон участок издеп жүрө турган болсо, анда тез аранын ичинде алып жетишип калыңыздар, туугандар.